Салам, достор! Жаңы проектке катталабыз. Бул проект бүгүн гана старт алды. Катталуу үчүн бул жерге email жазабыз, бул жерге пароль түзөбүз. Андан кийин бул жерге security парольго акча чыгаруу үчүн пароль түзөбүз. Андан кийин Телеграмыбызды жазабыз, Ватсапты жазабыз. Андан кийин бул «Sign up» деген көк баскычты басабыз. Сохранить этип алабыз. Бул жерде кандай маалыматтар бар болду экен, окуйлу. Минимальный депозит 10 доллар, минимальный вывод 2 доллар экен. Ошондо биздин катталган, бул сайтка катталганда 10 доллар берилет экен да. 10 доллар өзүбүз пополнение, депозит жасап, күнүнө 2,2 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 2 тарифинде 78 доллар пополнение жасап, 18 доллар чыгарсак болот экен. Ушинтип тарифтердин баасы жогорулап кете берет экен улам. Реферальный система 8, 5, 3% төлөп берет экен. Так, VIP тарифтери деген жерди дагы карап, ушул жерден дагы бааларын жана чыккан сумма прибыльдарын көрсөк болот. Биз азыр VIP 1 тарифин алайлы. Ал үчүн мына «Депозит» дегенди басабыз. Бул жерден «Депозит» дегенди басып, бул жерден адрес чыгарып берет бизге. Ошол мына адрести скопировать этебиз дагы, ушул адреске 10 доллар которобуз. Мынакей, достор, пополнение жасагандан кийин экранды бир обновление жасайбыз. Экранды бир обновление жасаганда бизге VIP 1 тарифи ачылат. Мынакей, ачылды. Эми ушул VIP 1 тарифинин ичин басабыз жана «Go to finish» дегенди басабыз. Мынакей, «Go to finish» ти басып, бул жерде турган заданияларды аткарабыз түгөнгүчө. Ушул беш задание турат бул жерде. Ушул беш заданияны тең баардыгын аткарабыз. Ар бир заданияга 0,44 цент доллардан төлөйт экен. Мынакей, беш заданияны тең аткардык. Эми болсо «Home» дегенге киребиз дагы, бул баскыч аркылуу акчабызды кайрадан, бүгүнкү иштеген прибылибизди чыгарабыз. Ал үчүн 2,2 доллар деп жазабыз. Мынакей, достор, Трон адресибизди жазабыз. Бул жерге пароль жазып, «Confirm» баскычын басабыз. Мына, ноль болуп калды балансыбыз. Эми болсо бул жерден «Team» деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Досторубузду каттап, кошумча иштесек болот. Бул главный экранды өзүбүздүн экраныбызга чыгарып алсак болот, эртең дагы кирип задание аткарыш үчүн. Ал эми азыркы чыгарган акчабыздын историясын «Мой» деген жерге кирип, «Финанс рекорд» деген жерден көрө алабыз. Мынакей, системанын башынан кирип көрөйүн. Загрузка болуп атат, бир обновление жасап көрөлү. Мынакей, достор, биздин чыгарган акчабыз азыр болсо кошелегибизга түшкөнүн көрсөтөм. Мынакей, достор, акчасы бат эле келип түштү, биз комиссия чыкты. Баарыңыздарга ийгилик!